Анализ кылганды үйрөнөбүз. Бул жактан бир эки сүрөт тандап алдым жана ошол бир эки магазиндеги товарлардан анализ кылып беремин. Так, киргенибизде эле бул жерден эмнени тандасам экен? Келиңиздер, ушул көйнөктү көрсөтүп берейин, примерно анализ кылып. Мына ушул двойканы анализ кылып көрсөтүп берем. Караңыздар, биринчи эле бул жерде стрелка турат, бул жака жылдыртып, ошол товарды ар кандай форматта көрүп чыксаңыздар болот. Экинчиден, бул жерде стрелка турат. Бул стрелканы басканыңыздарда товардын сүрөтү болобу, видеосу болобу, сиздин галереяңызга сакталып калат. Бул жерде турган кара жазуу менен бул описание, ушул товар боюнча сүрөттөмө берген, 2024- чыккан новинка товарлардын бири экени. Бул жерде болсо баасы, бул жакта болсо бизге ар кандай магазиндерден ар кандай баадагысын реклама кылып көрсөтүп жатат. Xти басып коеюн. Кийин бул жерде ушул товарлардын чыккан даталары, полный ушулар информация берген. Жана бул жерде поисктин сүрөтү турат. Ошол поисковикти бассаңыздар, дал ушундай товарларды саткан дагы да башка магазиндерди дагы көрсөтүп берет. Бул жерден арзанын же көңүлүңүзгө жаккан магазинди тандап алсаңыздар болот. Назад. Бул жерде дагы ушул товардан алты даана сатылган экен, 76 магазинде бар экен. И бул жерде 72 адам избранныйга топтоп алып койгон. Бул жерде ушул доставка кылган, доставка курьерлердин боюнча толук информация берген. Кирип көрүп, бул жердин переводко салып окуп чыксаңыздар дагы болот. Мына бул жер полный ошол боюнча, доставка боюнча дагы информацияларды берип чыккан. Кийин бул жерде отзыв, ошол типа ошолорду калтырат, сүрөттөмөлөрдү бергендей. Ушул товар боюнча толук түрдө кирип, ошол жерди дагы переводко салып окуп чыгыңыздар. Азыр биз ушул товарды анализ кылуу боюнча болуп жатат, ошондуктан товарларга жакшы көңүл буруп окуп чыксаңыздар болот. И бул жерде дагы ошол жерди басканыңыздарда рейтинг чыгат, переводко салып окуп чыксаңыздар дагы болот. Бул жакта толук түрдө эмне боюнча кандай отзывдарды калтырган экен, полный информацияларды ушул жактан тапсаңыздар болот. Кийинки болсо бул жерде, так, бул жерде звездасы бар экен, рейтинг боюнча болуп калат бул жактагы. Так, рейтинг боюнча. Анан бул жерде ушул магазин боюнча толук түрдө информацияларды берген: канча адам иштейт, завод канча метр квадрат, мисалы, бул жерде 500 метр квадрат экен, жылына канча сомдук продажа болот, ошолор боюнча полный информацияларды дагы жазып койгон. Так, бул жерде болсо размерлердин таблицасы болот экен. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн размериңиздерди табуу үчүн мына ушул таблицага көңүл буруп карап чыксаңыздар болот. Анан ушул товарды эле ар кандай форматта сүрөткө тартып киргизген. Эгерде сиздердин интернет магазиниңизде болсо, ушул эле товарлардын сүрөттөрүн көчүрүп алып магазиниңизге койгон, бул өтө сонун мүмкүнчүлүк. Мынакей, ылдый жак. Эми бул жерден дагы көрсөтө турган магазин, бул ушул товарды саткан магазиндин дагы кандай товарлар бар, ошол боюнча информация бар. И бул жакта жүрөкчөгө алып койсоңуздар, бул жактан таба аласыздар. Анан кийин корзинка бар. Ушул товарларды сиздер корзинкага алып койсоңуздар, кийин шашылыш учурда дароо эле кетирип саласыздар. Келиңиздер, дагы бир кийимди сиздерге анализ кылып көрсөтүп берейин. Көрсөтсөм, мына, мисалы, ушул көйнөктү эле көрсөтүп бере турган болсом дагы. Ой, көйнөк эмес. Мынакей, ушул шымды эле көрсөтүп бере турган болсом, бул жерде сүрөтүн көчүрүп алсаңыздар болот. И ушул товар боюнча описание калтырган. Бул жер болсо баасы. Бул жерде ушундай товарлар саткан башка магазиндер менен таанышып чыгасыздар. Кайсыл жылы чыккан, ошол боюнча бул жерге жазып койгон, 2023- жылы майда чыккан экен. Анан бул жерде ушул товардан 402 даана сатылыптыр. Бул жерде ушунча 1525 даана бар экен дагы, и 1336 даана избранныйга коюшуптур, сактап. Эгерде азыр заказ бере турган болсоңуздар, 17- числого чейин жеткирип берилет экен. Так, азыр бизде 15-и, 2 күндүн ичинде жеткирип берилет экен. Бул жерде ошол доставка боюнча, курьер боюнча толук маалымат берген, и 36 сааттын ичинде жеткирип берилет дейт. Бул жерде ошол толук түрдө ушул товар боюнча калтырган отзывдарын таба аласыздар, рейтингдерин таба аласыздар. Андан кийин ушул магазин боюнча толук түрдө информацияны ушул жерден таба аласыздар. Мынакей, 670 километр, ой, метр квадрат чыгат экен ушул магазин, завод. Ушул боюнча толук түрдө канча адам иштейт, ал боюнча полностью ушул жакта информацияны таба аласыздар. Андан кийин таблица, бул жерде өзүңүздөргө размерлерди тандап чыксаңыздар болот. Өзүңүзгө туура келген размерди ушул жерден таблица аркылуу издеп аласыздар. Кийин бул жерде ошол эле товардын ар кандай форматта сүрөттөрү бар экен. Мына ушинтип анализ кылып, андан кийин товар заказ кылсаңыздар болот. Азыр бул жерде дагы магазиндин сүрөтү турат. Магазинди баса турган болсоңуздар, ушул товарды саткан магазин дагы да кандай товарларды сатат, ошол боюнча маалыматтар бар. Мынакей, көбүнчөсү ушундай женский кийимдерди сатат экен именно ушул магазин. Жана бул жерге избранный жүрөкчөк алып койсоңуздар болот жана корзинкага алып сактап алсаңыздар дагы болот товарды.